Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Баарыңыздарга адаттагыдай жалындуу салам. Бүгүн кандай күн? 2024-жыл, 9-май. Албетте, баарыңыздар кабарыңыздар бар, бул Жеңиш майрамы. Кандай Жеңиш майрамы? Фашисттерден арылып, советтик армиянын жеңген күнү. 9-май — жыргал жашоонун түптөлөр күнү. Мына ошондон бери жыл сайын 9-май даталуу эң бир чоң майрамдардын баш сабында эсептелип келет. Жалпы мекендештерди улуу Жеңиш майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Бүткүл ааламда тынччылык болсун. Азыр өзүңүздөр билгендей, көп өлкөлөрдө эки тараптуу талаш тартыштар болуп көрбөгөндөй ызы чуулар болуп жатат. Ошонун баардыгы өз орду ордуна келип, мурдагыдай тынч жашоо орносун деген гана тилектерди айткыбыз келет. Учурдан пайдаланып, баардык кыргызстандыктарга бакубат жашоо, эң башкысы үй бүлөлүк бакыт, кыргыз өлкөбүз өнүккөн өлкөлөрдүн катарына акырындык менен болсо дагы жетип, ар бир кыргыз мекендештин үй бүлөсү шаңга бөлөнүп, бири бирибиз менен ынтымакты бекемдеп, баардыгы өз орду ордуна келип, биримдиктин алкагында боло берели демекчимин. Кыргыз журтчулугун дагы бир жолу 9-май Жеңиш майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Бар болуңуздар, аман болуңуздар.